Салам достор. Бүгүнкү видеобузда 2010-жылы чыккан Неоспорими 3 фильмин кыскача айтып берем. Достор, видеону баштаардан мурун лайк басып, сөзсүз түрдө каналга жазылганды унутпаңыз. Сиздердин лайктар мага кийинки видеолорду ылдам чыгарууга чоң мотивация берет. Россиядагы катал режимдеги Кара Дельфин деп аталган түрмө алып баруучу жекеме-жеке башталып жатканын кабарлоодо. Юрий Бойко ысымдуу туткун сасыга жаткан аны жууп жатат. Ал көрөрмандардын кыйкырык сүрөндөрүн угуп, өзүнүн бир кездеги жекеме-жеке мушташкандарын эсине алат. Ошол убакытта түрмөнүн азыркы учурдагы чемпиону Владимир Зайков кезектеги атаандашын жеңип, аны ошол жерде өлтүрөт. Ушундай жекеме-жекени уюштуруучулардын бири Гага өзүнүн ушул жекеме-жекеге инвестиция койгонуна көңүлдүү. Ал кетип бара жатып 1000 рублин түшүрүп алды. Ошол жердеги жумушчуга алып бер деп буйрат. Мне не нужны твои проклятые деньги. Бул добушту угуп Гага аты алыска кеткен Бойко экенин тааныды. Бойко өзүнүн камерасына келип, сынган бутун айыктырып, калыбына келтирүү үчүн суу толгон челекти буту менен көтөрүп машыгат. Ал буту сынган күндү эсине алды. Ошол жекеме-жекеден кийин атагы алыска кеткен мыкты мушкер түрмөнүн пол жуган кызматкерине айланган. Ошол кезде камерага Гага кирип келди. Ал Бойкону жакшы камерага киргизе аларын айтты. Жана да түрмөнүн китепканасына жумуш сунуштайт. Алардан Бойко баш тартып, анын ордуна кийинки жекеме-жекеге чыгууга уруксат сурайт. Гага уруксат бербеди, себеби аксак адам Зайковду жеңүүгө мүмкүнчүлүгү жок экенин жакшы билет. Зайков атаандаштарын биринин артынан бирин кулатып жатканда, Бойко адамчыдагы машыгуулар менен сынган бутун машыктырып жатат. Ал устарын алып, чачтарын кыркып таштайт. Гага акча көп түшө турган бир проектке катышууга дайындалып отурат. Алып баруучу бүгүнкү жекеме-жекенин жеңүүчүсү эл аралык турнирде боштондук үчүн мушташууга жолдомолорун кабарлайт. Зайков каршылаштарын 1 минутага жеткирбей кулатып жатат. Бойко анын үстүнө суу чачып жиберет жана анын чындыгы чемпион эмес экендигин айтып, аны менен жекеме-жеке чыкканга даяр. Зайков аны теңсинбей түкүрүп жиберет, бирок Гага макул болгондой башын ийкейт. Түрмөнүн башчысы жекеме-жекеге уруксат берди. Ал Бойконун өлөөрүнө ишенимдүү. Юрий кир кийимин чечип таштап, ишенимдүү түрдө рингке чыгат. Бойко каршылашына бир дагы сокку жасоого мүмкүндүк бербеди. Ошентип Зайковду рингден бир тээп кулатып жеңишке жетет. Андан соң Грузиядагы Гаргон деп аталган катал режимдеги түрмөгө алып келет. Ал жактан Бойко дагы да 7 туткунду көрдү. Алардын баары жекеме-жекеге чыгышат жана жеңишке жеткени гана боштондук алат. Гага люкс конок үйүнө жайгашты жана ал Бойкону алыска барат деп үмүттөнбөйт. Түрмө башчысы Газ туткундардын атын жана эмне себептен түрмөгө түшкөнүн сурайт. Белон Түштүк Корея, Андро Крейч Хорватия, Петрос Марвос Греция, Жан Ювон Франция, Андрого Силва Бразилия, Раул Киньонс лакап аты Далор Колумбия. Ал 10 жылдан бери ушул түрмөдө олтурат. Жана да Жерико Джонс лакап аты Турбо Америка. Бардык адам өлтүргөндөрү үчүн түрмөгө түшкөн. Тек гана Турбо эч кандай кылмыш жасабаганын, өзүнө жала жабылганын айтат. Газ түрмө зектер үчүн чыныгы тозокко айланат деп айтат. Турбо башчыга карап мыскылдап күлөт. Газ ага жакындап, дагы ушундай аракет кылсаң, катуу өкүнөсүң дейт. Конок үйдө Гага өзүнүн эски досу Джео Фарнати менен сүйлөшүп турат. Ошол кезде грузин кылмыштык тобунун жетекчиси Резо келет. Ошол кезде бардык мафия башчылары чогулуп отуруп, эл аралык туткундар арасындагы биринчи жекеме-жекенин башталышы менен деп тост көтөрөт. Таң атпай күзөтчүлөр туткундарды ойготуп оор жумушка салат. Бирок да Далор жумуш жасабайт. Турбо буга таң калды. Жумуштан соң Бойко спорт залда машыгат. Бир аздан соң ага Турбо келип кошулду. Ал Далор камерасында олтурат. Каз ага Резодан белек алып келип берди. Бул өтө күчтүү допинг. Анын арты менен Далор рингке бардык атаандаштарын оңой эле жеңип алат. Алгачкы жекеме-жеке бразилиялык Андрего менен грециялык Петрос ортосунда болду. Андрого шамдагайлыгы менен атаандашын ылдам жеңет. Кийинки жекеме-жеке Турбо хорватиялык Андро Крейч менен чыкты. Турбо тажрыйбалуу мушкер болгондуктан атаандашынын алсыз жерин оңой тапты. Ошентип аны бир сокку менен нокаутка кетирди. Ал Бойкого каршы француздук Жан Юван чыкты. Гага жекеме-жекенин үстүндө карап отурат. Юрий өз чеберчилигин көрсөтүп, рингте каршылашын аябады. Атаандашы нокаутка түшүп, кайра турууга тырышып жатканда, Бойко анын эки буту менен бирдей тээп, ордуна коет. Бойко аксаган бойдон рингден чыгып кетет. Ал Далор болсо кореялык Белон менен чыкты. Колумбиялык мушкер турнирдин башкы фаворити. Кореялык өзүнүн шамдагай чапчаң соккуларын жасаганы менен допингге тоо болгон Далорду жеңүү мүмкүн эмес. Жеңилгендерди кайрадан өз түрмөлөрүнө жиберүү керек. Болбосо аларды бир жерге алып барып, атып таштайт жана денелерин өрттөп жиберет. Кийинки күнү туткундар дагы да жумуш кылат. Ал Далор көлөкөдө эс алып олтурат. Турбо бир нече жолу Бойконун ооруган бутуна урат. Ошентип бетке жейт. Экөө мушташып кетти.
Күзөтчүлөр аларды ажыратпай бир аз көңүл көтөрүүнү чечти. Бойко аны кулатып уруп жатканда аларды ажыратышат. Ошентип экөөнү өтө кичине суук болгон 2 камерага камап таштайт. Турбо сөз менен тийишүүнү али да токтотподу. Бойко үнсүз тура берди. Камера кичинекей болгондуктан тизе бүгүү дагы мүмкүн эмес. Ошондуктан Бойконун буту катуу ооруп чыгат. Гага досу экөө туткундар менен сүйлөшүү үчүн күзөтчүгө акча берди. Туткундар аларга өздөрүн оор жумушка салып жатканын, ал Далор болсо жай гана көлөкөдө олтурганын айтат. Буга ачууланган Гага менен Джео түрмө башчыларына барат. Бирок да аларды ал жакта Резо күтүп отурат. Резо Далорду ушул турнирге чемпион кылыш үчүн аны иштетпей башка туткундарды оор жумушка салып койгонун түшүндүрөт. Жана да бардык акчаларыңарды ошого койсоңор өкүнбөйсүңөр дейт. Бойко менен Турбо башчылары биригип алганын түшүнүп, экөө бирге аракет кылууну чечет. Турбо бул жака чемпион болуу үчүн келгенин айтат. Бойко болсо эң башкысы тирүү калуу деп жооп берет. Себеби көбү алардын өлүмүн каалайт. Ошентип экөө бирге машыга баштайт. Гага менен Джео бардык акчаларын колумбиялык мушкерге коюуга дайынданып жүрөт. Жигиттер өздөрүнө күч керек экендигин түшүнүп, жумуш жасап жатканда дагы машыгууну токтотпойт. Турбо бир гүлдү жулуп, Бойкого бутуңа жардамдашат деп берет. Түшкү тамактанууда Турбо өзүнүн турнирге эмне себептен катышканын айтып берди. Ал жеңишке жетип, тезирээк боштондук алгысы келет. Себеби анын кичинекей кызы менен баласы күтүп олтурат. Бойко ага милдеттүү түрдө жеңесиң дейт. Кечинде Юрий гүлдү эзип тизесине сыйпайт. Турнир толук баштала электе Гага менен Джио акчаларын Далорго коюп үлгүрдү. Биринчи жекеме-жекени Бойко менен Андриого баштады. Бразилиялык Бойконун сынган бутуна сокку жасап, бутун оорутат. Далор аны көрүп, алсыз жерин билип койду. Бойко муун тыкмасын колдонуп, каршылашын жеңилүүгө мажбурлады. Ошентип жеңилген Андрогону атып таштайт. Резо турнирдин корутундусу үчүн корко баштады. Ошол кезде Каз катышуучу туткундарга катуураак кысым көрсөтүүгө убада берет. Түрмө башчысы Турбонун сөз менен ызаланта баштайт. Ал чыдабай аны урмакчы болгондо, күзөтчүлөр аны кармап алып, аябай уруп салышат. Бойко катуу таяк жеген Турбону көрөт. Юрий дарыгер чакырмакчы болду, бирок Турбо баш тартты. Бойко залда машыгып жатканда ага Далор келет. Ал Бойкону рингде өлтүрөөрүн айтып убада берди. Бойко аны карап жай гана жылмаят. Ошентип экөө тең ыза менен бокска арналган капты ургулайт. Турбо дагы өзүнүн ооруганына карабай мушташка даярданат. Жумушта жүргөндө Бойко доосуна качып кетти. Себеби бул түрү менен ал турнирди жеңе албайт. Бирок да Турбо жеңилүүгө даяр экендигин айтты. Ошол кезде бир чал бул жерде жеңилгендерди өлтүрүп салаарын айтат. Бойко бир нече ирет балка менен чынжырды урат, бирок балка сынып калды. Аны байкаган күзөтчү кыйкырып Бойкого жабылат. Ошентип мушташ башталып кетти. Күзөтчүлөр Турбону жерге кулатып дубинка менен ура баштайт. Ошол кезде Бойко баарын талкалап доосун куткарат. Турбо качып кетет. Ошол убакта жетип келген күзөтчү Бойкону уктата чабат. Ал эсин жыйганда аны түрмө башчысы Резо менен Гага күтүп турат. Гага бардык акчасын Далорго койгонун моюндайт. Себеби сынык буту менен Далорду жеңүү мүмкүн эмес дейт. Бойко буга аябай ызаланды. Каз эртең финал экенин айтат. Жана да Бойко Далорго каршы чыга турган болот. Каршылаштар бири-бирине ылайык жана да өзгөчө соккулар менен алмашат. Далор Бойконун алсыз жерин билип, анын бутуна тебет. Андан соң ал Бойкону аябай сокку артынан сокку берип, рингден учуруп жиберет. Бойко пол сүрткөн тряпканы көрүп, башынан өткөндү эсине салат. Рингден тряпканы бутуна ороп, кайра чыгат. Далор Бойконун бутун канап жатканын көрүп, аны узакка барбай турганына ишенимдүү. Бирок да көп узабай Бойко аны рингден ортосуна жыгат. Бойко кайра күчүн жыйнап чыкканда башчылар көп акча жогото тургандыгын ойлоп отурушат. Юрий Далордун соккусун тизеси менен тосот. Далордун буту сынып, кыйкырып жатып калат. Ошентип Бойко чемпион деп жарыяланат. Гага катуу ачуулуу, ал азыр эле $5 миллион утулуп калды. Ызаланган желүү Резону атып таштайт. Ал өзү түрмө башчысынын колунан өлөт. Каз Бойкону келип тек бир гана адам боштондук ала алаарын айтат жана аны качып кеткен Турбо алды дейт. Ал Бойкону кайрадан Россия түрмөсүнө алып барып таштамак болот. Бирок да түрмө башчысы аны башка жерге алып барып, башына тапанча такайт. Ошол жерде Турбо пайда болуп, баарын атып таштайт жана Бойкону Гаганын машинасына алып барат. Гага ага бир чемодан акча берип, негизинен ал акчаны Бойкого койгонун айтат. Бойко Турбо менен коштошуп, акыры эркиндикке чыгып кубанычтуу чуркап кетет. Ушуну менен кино аяктайт. Эгер видеобуз жаккан болсо, лайк басып, комментарийге кино тууралуу оюңузду жаза кетиңиз. Кийинки видеолорду өткөрүп албаш үчүн каналга жазылып, коңгуроочону басканды унутпаңыз.